Жактап чыктым. Жалага кабылып, мен кылмыш жоопкерчиликке тартылдым. Мына ошондон бери мен СИЗОдогу кырдаалды, шартты жакшы билем. Ар бир жаткан бөлмөнү хата деп коет. Ал бөлмөдөгү отургандарды, ары бери басып жүрүп кайтаргандарды дубак дейт. Дубактын колунда моундай ачкычтар болот. Дубак ачып бермейинче, начальник команда бермейинче, аны эч ким ача албайт. А ичинен болсо тем более. Бирок ошол 1-апрелден 2-апрелге караган түнү дубактар ачып берип, Садырды өлтүрүп салуу максатында кол салуу болгон. Кийинчерээк сөз таратышты, бул өзүнө өзү бычак урду деп. Тарыхта эч качан болгон эмес өзүнө эки жолу атып өлтүргөн же болбосо өзүнө эки жолу же үч жолу бычак сайган. Бир жолу сайышы мүмкүн, бир жолу атышы мүмкүн. Садыр беш убакыт намаз окуган чыныгы адам катары эч качан мындай жамандыкка барбайт. Азыр дагы Садырды жок кылуу аракетинен алар тартышкан жок. Баарыңыздарды азыркы шарттан пайдаланып, Садыр Нургожоевич Жапаровдун айланасында бекем ынтымакка биригүүнү чакырамын. Урматтуу кыргыз элим, жакыныраак келип койсоңуз, Садыр акебиз биякта, келиңиздер.